Бизде баягы Акылбек байкем айткандай, Кыргызстанда да паспорт берилеби? Өзбекстандыкы да, бияктагы бир 5 торпоктун атасы өзбек. Анан дагы 5-өнүкү кыргыз, чүйлүк. Өзүнүн жет атасын билбеши мүмкүн, бирок корозундагы козунун жет атасын даже эне жагынан да бүт билет да. Негизинен кызыккандар издеп таап чыкса болот. Мисалы, жет атасына чейин 2800 евро болгон да. Живой вес 800 килограммга чейин жетет. Эти болсо 650ге чейин жеткирсе болот да. Букаларынын тушасы союлгандан кийинки салмагы 1 тонна 200гө жеткендер бар. Букалардын живой веси 1700 килограммдык, 1 тонна 700 немелер букалар бар болчу. Өтө чоң букалар бар. Былтыр күзүндө биздин буякта иштеп жаткан жумушчубуз өз себептери менен керек болуп, чет өлкөгө кетиш керек болуп кетип калган. Мен жалгыз иштеп жүргөмдө 3 ай эртең менен биякта жүрө берем. Ортодо аралыктан да тамак эми жетишесиң обязательно. Эс алып да жетишесиң, өз жумуштарыңа өтүп жетишесиң. Жалгыз ушунча башты карап. Саламатсыздарбы, Сокол медианын көрөрмандары? Биз бүгүн ушул кыргыз эли башынан эле мал чарбасына, дыйканчылыкка жакын болгондуктан ушул акчасы бар туруп эмне кылышын билбей жаткан, же болбосо чет өлкөдө мигрант болуп алдыда Кыргызстанга келгенде эмне кылсам деген жарандар үчүн, андан сырткары фермерлер үчүн ушул жерде дыйкан чарба алдыда уй чарбасына келдик. Алдыда сиздер менен кеңири Болоткан байке экөөбүз болмокчубуз. Ассалому алейкум, Болоткан байке. Алгач эле ушул сиздердин асыл тукум уй чарбасына келдик. Бул жерде биз билгенден Симментал породасында уйлар багылат экен. Ушул боюнча кеңири айтып берсеңиз. Сиздердин чарбаңыздарда канча баш мал бар? Буну кандай карайсыздар? Ушул боюнча кеңири сүйлөшөлү. Саламатсыздарбы, менин атым Мегалиев болуп аткан. Мен негизинен өзүм Агралис компаниясында иштейм. Ал Агралис боюнча айта кетсек, биздин Кыргызстанда консалтинг компания болот. Немис фирмасынын бияктагы өкүлчүлүгү. Биз негизинен ушул Европадагы асыл тукум уйларды алып келүү жана саан аппараттар, витаминдер, айыл чарбага керектүү шаймандарды алып келебиз. Азыркы учурда мен Эмилия Агро асыл тукум чарбасынын жетекчиси болуп эмгектенем. Бул жерде бизде Австриядан келген Симментал породасындагы уйлар. Жалпы башынан бизде 59 баш саан уй бар. Анан азыркы учурда 18 торпок багылып жатат. Болоткан байке, азыр ушул Симментал породасы деп калбайсызбы? Анан бул жерде Симментал породасынын жалпы өзгөчөлүгү эмнеде? Мисалы, чарба малдан же болбосо башка породадагылардан ушул Симментал породасына токтогонуңуздардын себеби эмнеде? Симментал породага токтолгондун себеби бул негизи эт сүт багытындагы уйлар болуп эсептелинет. Этти да жакшы беришет, сүттү да жакшы беришет. Анан качествосы, деңгээли, сапаты өтө жогору болот да. Бул мисалы майлуулугу 4%тен жогору болот, белогу болсо 3,20дан да жогору болот да. Биздин сүт иштетүүчү заводдорго абдан чоң эме болот. Андан тышкары булардын эти дагы аябай көп болот. Ошо. Маселен, берки уйлар 30 литр берсе, бул 20 литр бере турган болсо сүттү. Ошондо майлуулугу менен деле алардан озуп түшөт экен да. Мисалы көбүнчө эле 2%, 2,2, 2,5 ушундай болот да биздеги чарбаларда. Негизинен мисалы ошо айыл жергесиндеги жөнөкөй мурунтадан бери багып жүргөн уйлардын майлуулугу, белогу, майлуулугу 3-кө 3,20га жакындайт да. Булардыкы болсо ошо 4төн жогору болуп, ошол жагынан утушка ээ болот да. Сапат жагынан. Сан эмес, сапат жагынан. Анан санынан алып келгенде сүттү дагы эгер жакшы кароо болсо, бул уйларды күнүнө 45 литрге чейин жеткирсе болот. Галштин породасы мисалы күнүнө 60-70 литрге чейин берет. Симментал породасынын арасында рекордсмендер бар. Бир күндүк бир суткалык нормасы 67 литрге чейин берген уйлар кездешкен да Европада. Бизде азыркы учурда эң көп берген уйдун немеси саны, көлөмү 20-22 литрге чейин барат да. Биз буну кантип аныктайбыз? Биз ар бир ай сайын 2 жолу 15-inde, анан 30-unda чысып болушунда контрольдөө алып турабыз. Ар бир уйду бирден саап канча литр сүт бергени аныкталат да. Ошого жараша бул уйлардын кийинки тоюттандыруусу каралат, ошого жараша рациону түзүлөт. Ошого жараша витаминдер сайылат дегендей.
Европада 67 литрге жеткен деп атпайсызбы? Эми ал жакта өзүлөрүнүн рациондору бар. Мисалы чөбү бар, жеми бар, андан сырткары ар кандай витаминдер бар. Кыргызстанда дагы жакшы бул чарбада, мисалы силос берет экенсиздер да. Башка жерлерде чөп жана жем менен эле азыктандырат малдарды. Анан ушул тоют маселесине келгенде кантип даярдайсыздар бул тоютту? Кайсы жакта? Мисалы биз билгенден талаш жер кезинде силосту деле көп жасабайт да, башка мисалы беде же буудай, арпа ушундай эле да. Анан силосту кайсы жактан аласыздар? Силосты биз өзүбүздүн аянт жерлерибиз бар. Фермага тиешелүү аянт жерлер бар. Ошол жерлерде кукуруза эгилип, жүгөрү эгилип, ошол жерден силос болуп чабылып келип, биякта басылып пресстелет. Биздин биякта өзүбүздүн силостун ямабыз бар. Андан тышкары беде эгебиз, арпа менен биз сенаж жасайбыз да. Жүгөрү менен силос жасап, андан тышкары жем алабыз. Бул тараздан келет бизге жемдер. Атайын өзүнүн рецептиси менен жасалган, ушул уйлардын сүт берген көлөмүнө ылайыкташтырылган жем келет. Ал жемди да берип атканда да ошо атайын рецепт деп атпаймынбы? Мисалы көбүрөөк бир кандайдыр бир немесинин пропорциясы көбүрөөк болуп калса, бул жерден уйлар семирип кетет, анан сүт азайып калат да. Ошого жараша ушундай маселелер менен иштейбиз. Демек, Эмилия агро компаниясынын дыйкан чарбасынын бул жерде мал менен кошо ошол малды дагы азыктандыра турган нерселердин дээрлик көпчүлүгү өзүңүздөрдөн чыгат. Биздин көрөрмандар үчүн мисалы тоютту да өзүлөрүнүн даярдоосун билдирип кетесиз. Ооба, өзүбүз даярдап, бизде болгон тараздан жем тапкычакты өзүбүз дагы биякта тегирмендерин алып, жүгөрү арпаларды алып, аларды анализден өткөрүп, ошо вещественный свойства деген бар. Ошолоруна жараша биз комбикорм өзүбүз мындай колго аралаштырып жасаганбыз. Анан витаминдер да кошулган. Эми кепти бул жака бура турган болсок, Болотун майке, бул жерде азыр 20га жакын баш турат. Көбүнчө көрүнгөндөй бооз окшойт булар. Бул жерде турган уйларыбыз биздики азыр 7 ай бооз, 7,5 ай бооз болуп эсептелинет. Кээ биркилер 8 ай уже бооз болуп калды. Эгер ветеринардык тил менен алып караганда, булар транзитный фаза деп коет, уже жакында тууга турчу уйлар. Транзитный фазада турат. Апрель, май ичи төл болот буларда. Атайын буларды байытып, 2 айга айсалдырган уйларды чыгарабыз да, сааны токтотуп. Себеп дегенде буйду байытпаса эми торпоо кичинекей болуп калат, өзүнүн витаминдери кетип калат, уйдун кальцийлери кетип калат, сөбүктөрү морт болуп калат. Сүттүн майлуулугу да жогору. Сүттүн майлуулугу жогоргондон мурун ал саалып алынган сүт ирип кете берет да, даже бышканга жетпей калат. Ирип кете берет да. Ошо менен сапаты бузулат. Бул жерде баягы башка жактардагыдай кылып, мисалы чоң чарба болгондон кийин ат коесуздарбы уйларга? Аталыш же номер? Бул жерде биздин мамлекеттик Кыргызстан мамлекеттик биркалары бар, ветстанциядан келип басылган, анан Австрияда басылган номердик биркалары бар. Негизинен бул уйлардын өзүнүн паспорттору болот. Европада асыл тукум чарба, асыл тукум уй деген, асыл тукум ири мүйүздүү бодо мал деген өзүнүн паспорту болот. Ошол паспортунда номеринде бүт аты жазылган, кайсы букадан алып түшүнгөн. Урук булар уруктандырылганда искусственное осеменение болот, колго жасалма уруктандыруу болот. Ошол жерде буканын аты жөнү жазылган, кайсы уйдан тууган, анан прадед, чоң ата, чоң апаларына чейин жазылган да. Ал жерде паспорттагы бизге эң керектүү жерлер болуп, бул ошо тууган уйдун, мисалы бул уйдун энесинин 1 жылдык лактациясындагы көлөмү болуп эсептелинет. Жылына булардын энелери 12.000 литрге чейин, то есть 12 тонна берет да, 1 жыл лактацияда. Мисалы 1 жылда 365 күн болсо, бул уйлардын лактациясы 300-306 күнгө чейин барат да. Анан жана 7 ай бооз болгондо атайын уже байыткан чыгарып коебуз. Да 12.000 литр сүт берип атса, 12 тонна сүт берип атса, 300 күнгө эсептеп атат да, мисалы 2 ай байытылат, анан 300 күн сагалат. Ошол 300 күндө ар бир күнүнө 40 литрдан 28-32 литр менен орточо эсеп менен эсептегенде, андан тышкары чарбанын ыкмасына, торпокторду чоңойтуу ыкмасына жараша кээ бирлер уйдун өзүнүн сүтүн берет, болбосо заменитель деп коет, ошо алмаштыргыч аналогдорун берсе да болот да. Болотун майке, уйларды, бооз уйларды тарттык. Азыр алдыда ушул музоолор жака басып келип атабыз эми. Алдагы Европадан келген уйлардын ар биринин паспорту бар экен. Анан
Бизде баягы Акылбек байкем айткандай, Кыргызстанда да паспорт берилеби? Бул Ооба, уйлардыкы, музоолордуку кандай? Паспорт жагы кандай каралган? мынакей бул музоолордо биздин мисалы 2 айлык торпоктордо кулагында брикалары бар да. Бул биз колго жасалма уруктандыруу болгондо көбүнчөсүн Кыргызстанда Госплем заводдон алган уруктар. Ал жердеги уруктун номери болот. Уруктун номеринде атасы булардыкы Фокус Фокус деген бука бар, Армагеддон деген бука бар экен ошолор да. Анан кээ бир уруктар бизге ошо уруктандыргыч ассимилятор специалист алып келген, кээ бирлери Өзбекстандан. Биякта Өзбектин да балдары бар дегендейчи. Кээ бирлери адашып түшүп калган, мисалы бардык эле могул жерде Симментал экен көрүнүп турат, сарылоо. Анан арасында ушул эки торпок, бирөө кадимки эле өзүбүздүн экөө тең эле баягы өзүбүздүн ала уйларга же болбосо берки чүйдүн ала тоо породасына окшош экен да. Бул жерде мындай болгон. Бизде уруктандыруу, синхронный уруктандыруу, синхронный осеменение деген ыкма бар. Ал жерде уйларга бардыгына СЖК, то есть жасалма күйлөтүүчү кылып жазат турат, возбудитель саябыз. Ошол убакта бардык уйлар бир күйлөйт да, мисалы 50 уй болсо 50 уй бир моментте күйлөй турган кылып. Анан ошо ассимилятордо урук жок болуп калгандан уй күйлөп турат, күүсүн качызып ийбеш үчүн же кийинки күнү күтпөш үчүн бөлөк уруктар айла жок салынып калган болот да. Мисалы булардыкы могунуку Өзбекстандыкы да, бияктагы бир 5 торпоктун атасы өзбек. Анын калган 5 торпоктун атасы неме? Беларус. Анан дагы 5-өнүкү кыргыз, чүйлүк. Ошондой да. Себеби бул баягы паспортун сурап аткан ушундай болуп атат да бүгүнкү күндө эми бизде азыр кой багуучулар, бул жер уй чарбасы болуп атпайбы, анан кой багуучулардын арасында жаңы тенденция кабыл алдым да, аны жалпы эле кыргызстандыктар билип атат. Бул Арашан породасы. Анан Арашан породасындагылардын эми ата тегин угуп болуп турсаң, кыргыздын баягы жет атасы деген түшүнүгү артта калып кетти да, мисалы. Өзүнүн жет атасын билбеши мүмкүн, бирок корозундагы козунун жет атасын даже эне жагынан да бүт билет да. Анан булардыкы дагы барбы сиздер алып атасыздарбы депчи, мисалы. Негизинен кызыккандар издеп таап чыкса болот. Мисалы жет атасына чейин берилген дүйнө жүзүндөгү берилген нормалар боюнча, ато документтер, правовой актылар боюнча бизге 3 эле берилет да. То есть 3 тояк атасы, чоң атасы, анан чоң атасынын атасы болуп ошолорду эле карайбыз да биз. Себеп дегенде уже бул ири мүйүздүү бодо малдыкы негизинен ошо 3 туутка чейинки, же болбосо 3 жолку тукумлагандан кийинки немеден кийин өзгөрүп кетиши мүмкүн. То есть өзүнүн гени өзгөрүп кетет да ар бир нерсеники. Булар баасы канчадан сатылабы? Мисалы сиздер эми булардын баардыгын алып калбасаңыздар керек. Анан биздин дыйкандарга, биздин фермерлерге ылайыктап дагы бир балким Европадагы баалар башка болушу мүмкүн, бирок сиздер ошо өзүбүздүн шартка жараша бааларды ылайыкташтырып бересиздерби эгер алуучулар болсо келсе? Бул жерде торпоктор биздики азыр 4,5 айдан ашып калды. 5 айга жакындап баратат. Арасында бирок 4 ай эми жаңы 4 ай болгондор да бар. Уже сүттөн чыкты, чөп, суу, жемге өтүп баштадык. Булардын бааларын айта кетсек, мисалга алсак, орточо эсеп менен 70 000 сомдун тегерегинде болот да. Торпоктор ушул кезинде турушунда торпоктор. Учурдагы салмагы канча болот булардын орточо салмагы? 4 айлык мисалы 300гө жакындайт го дейм, 250дөн примерно болжол менен, көз болжол менен эсептелекпиз буларды. Анан негизи 180ден башталат да. 4 айлык торпок Симментал породасындагы 4 айлык торпок 180-220 тегерегинде болуш керек норма боюнча. Башында ушул 18 торпок 59 уй деп калдыңыз. Азыр биз бул жерде музоолорду тарттык, анын алдында бооз уйлар тарттык 20га жакын. Анан саан уйлар көрүнбөйт бул жерде, же ал башка жакта болобу? Саан уйлар бул жердин аркы жагында турат. Бооз уйларды өзүнчө бөлүп, саан уйларды өзүнчө бөлүп койгонбуз. Бул уйлардын неге деген бөлүш керек? Себеби дегенде баягы тоюттандырууга келгенде эле кайра айырмаланат да. 7 айлык бооз уйду баягы берилип жаткан рацион менен, какой-то бир нормада рацион менен бере берсе болот. Анан 2 айга калганда ал рационду өзгөртүш керек. Мисалы ал жерде кальций деген болот, фосфор, белок, магнийлердин чөп тоюттун эмесине жараша азыктандыруучу заттардын
карап беришибиз керек да. Демек биздики менен салыштырмалуу, биздин кадимки эле баягы чарба уйларга салыштырмалуу багуусу, Багуусу бөлөкчү болот да. тоюттандыруу. Тоюттандыруусу. Биз ушул азыр алдыда саан уйларга келдик. Анан ушул саан уйлардыкы учурда эң көп сүт бергени болот Камайке. Канча сүт берет же бул убакытка чейин ошо канча эң көп канча сүт берген? Жана ошол уйду көрсөтүп бере аласызбы? Бул жерде биздин рекордсмен уйлар бар сүт көлөмү боюнча. Как раз бул турган швиц породасы аралашкан симментал менен швиц породасы аралашкан бул уй. Аты Чебурашка. Мунун контрольный дойкасы суткасына 22 литрден башталат да. Эң жапыз деген, эң аз көлөм бергени. Как раз 0,740. Бунуку болсо экинчи тууттун эсеби менен калп айтпайм, бул 28ге чыкты го дейм контрольный дойканын эмеси. Ушул уйлардыкы мисалы 22-28 литр болот да. Жылдык көлөм менен алгандачы мисалы 300 күнгө бөлөбүз деп атпайсызбы? Ошол 300 күнгө бөлгөндө жылына канча тоннага жетип атат? Жалпы эсеп менен ар бир башына айланганда 8-9 тоннадан берет жылына. Бир лактация. Бир жылга эмес, 306-300 күндүн ичинде 8 тонна берет да. Ушул уйлар кайсы жылы алып келип атасыздар ошондо? Бул уйлар 2020-21 жылдары келди бул жака. Баалары канчадан келген бул уйлар? Бул уйлардын баалары ошол убактагы баасы бияка келиши менен болжолдуу 2800 евро болгон да. 2800 евро. евро. Сомго айландырганда 280-300 миң сомго чейин чыгып кетет. Bunun жана 306-307 күнгө чогултканда, жалпы чогултканда ошол 9 тонна өтсө 8-9 тонна. Анан ушул уйлар ошол келгенден баштап өзүнүн баягы чыгымын актады. Себеп дегенде келгени бар, андан сырткары сиздерде өзгөчө тоюттар бар. Ар бир учурга жараша өзгөчө тоюттар менен башка чарба малдардан айырмалап мындай кымбатыраак баада тоюттандырып атасыздар. Анан өзүн актадыбы ошол? Мисалы чарбакерлерге сунуштай аласызбы? Мен актады деп эсептейм. Себеби дегенде бул уйлардын баягы айтканда мен майлуулугу менен белогу жагынан, сапат жагынан, сүтүнүн сапаты жагынан утушка ээ болот. Эгерде мисалы кээ бир обычный чарбакер менен сүйлөшүп калсаң, алар айтат, мен короодо байланып турган уюм күнүнө 30-40 литрге чейин берет, булардын 28-30 литрге чейин эле берет экен дейт да. Ал бирок эми текшерип келгенде уйдун сапаты, ошо сүттүн сапаты кичине бир аз жапызыраак болуп калат да. Кээ бирлер 3-кө чейин да жетпей калат майлуулугу. Биз ошо сапат жагынан өттүк дейбиз да. Мисалы могу сүт жетиштирүүчү заводдор ошо май немесине карап алышат да, май белокочу. Ошол жагынан биз утушка ээ болдук. Андан тышкары дагы сүтүн булардыкы 3-чү тууттан кийин дагы көп. Булар тууган сайын лактациясынын көлөмү көбөйүш керек да, сүттүн көлөмүчү. Бияктагы өзгөчө сиз айткандай тоюттар, кымбатыраак тоют болгондо негизинен силас, негизги тоют негизи экиге бөлүнөт эмеспи? Чык тоют, анан жанагындай катуу тоюттар болуп, чык тоют ошо силастын болжолдуу эсеп менен эсептегенде бул жерге келип уйдун кормовой столуна түшүшү килограммы 10 сомго айланат да болжол эсеп менен. Эгерде жер өзүбүздүкү болгондо, жер өзүбүздүкү эмес болгондо дагы көбөйүп кетиши мүмкүн. Жемди, чөптүн баасы ошого жараша болот, өзгөрүп турат аман айтканда. Анан биздики эми бул тоюттардыкын актады, өзүнө кеткен чыгымдар акталып эле жатат. Бул эми симментал породасына эмне токтолуп каласыздар? Мисалы азыр биздики көбүнчө ушул эт багыты болсо ангуска токтолот, ал эми сүт багыты боло турган болсо бул галштин породасына токтолот да. Симментал породасынын өзгөчөлүгү эмнеде? Мисалы аларга ушуну жактырып алганыңыздардын себеби? Бияктын жетекчиси, негиздөөчүсү, бияктын ээсинин биринчиден өзүнүн каалоосу болуш керек деп ойлойм да. Кандайдыр бир уйдун турушу, түспөлдөшү, келбети окшоштугу. Анан бул симментал менен швиц породасындагы уйлар негизинен көбүнчө жерден чыдамкайраак келет. Тоютка да өтө көп мындай маани берет, бирок капризный эмес да. Условиялар кармаган баккан условияларга, шарттарга да өтө капризный келбейт. Чыдамкайлуу болушат. Торпокторунда мисалы көбүнчөсү жакшы чоң торпокторду алып келип түшүшөт.
Анан ошо сиз айткандай эле этти дагы жакшы берет. Анан сүт жагынан дагы утушка ээ болсо болот да бул породалар мененчи. Демек, аба шартына тез көнүшөт, адаптация болобуз, Чарба шартына, любой чарба шартына булар тезирээк адаптация болот. Мисалы ангус тукум болсо, эми ангус эт багытында ангус болгондо талаага кое берип, биртке жем чөп менен бергенде кадимки эле букадан алганда эт алса болот. Биз баягы угуп жүргөн, көрүп жүргөн ангустун мраморный эттерин алыш үчүн да ага да ушундай тоюттандыруу талап кылынат да. Себеби дегенде ар бир тоюттун өзүнүн компонентине жараша уйдун эт түзүлүшү түзүлөт. Мисалы ангустукучу мраморный ажеткер үчүн өзгөчө агада тоют бериш керек. Галштиндин жаман жери эмес, эми бир минусу бар. Биздин мисалы Кыргызстандагы чарбалардын көбүнчөсүнө ал дал келбейт деп эсептейм. Себеби дегенде бизде чарбакерлердин чарбада иштегендерде чарбада каралуусунда көпчө кыргызчылык мындай жакшы карабай коюшат. Ошол жерден галштин аябай привередливый да, аябай прям капризничать тоют жакпай калса эметип калышат. Суукка немеге чыдамдуу сууда ошо бул симменталдардыкы жакшыраак болот деп эсептейм да менчи. Бунун биринчи багыты эт, анан кийин сүт, Эт, эт анан сүт сүт. багытындагы. Азыр эң баягы чоңу, эң жакшы салмак бергени канча салмак берет ушул жерде сиздердин чарбаңыздарда? Бул жердеги уйлардын, саан уйлардын салмагы живой вес 800 килограммга чейин жетет. Эти болсо 650-ге чейин жеткирсе болот да, примерно болжол менен. Союп көрөлүкпүз биздин уйлардычы. Негизинен ошондой келет. Эт багытында колдонгондо бул уйлардыкын кайрадан тоютун өзгөртүп туруп, букаларынын тушасы союлгандан кийинки салмагы 1 тонна 200гө жеткендер бар. Симментал породасында Таза эт бул. таза эт. Живой вес менен 1,5 тонна. 1,5 тонна. Мен кездештирген Кыргызстанда жок андай букалар, бирок Россияда, анан Германияда мен окуган жердеги букалардын живой веси 1700 килограммдык, 1 тонна 700 немелер букалар бар болчу. Өтө чоң букалар бар. Сиздер азыр ошо эт багытына эмес, сүт багытына эле ылайыктап багып атасыздар, Эт сүтүнө дагы мындай ошого жараша рацион түзүп беребиз. Этине да кете турган тоют кылып, сүтүнө да кете турган тоют кылып багып атабыз да. Алдыда ушул чарбанын кандай пландары бар? Мисалы, карап көрө турган болсок, айрым бир чарбаларга караганда шарттарыңыздар бир аз келелектей, себеп дегенде бул чарбаны түтүп атканыңыздарга жаңыдан гана бир 4-5 жылдын жүзү болуптур. Анан кандай пландарыңыздар бар? Мисалы, буларды сааганда ушул эле жерден саай берет да туура? Сааган жер өзүнчө тиякта дайынный зал бар бизде, саан залы. Атайын өзүнүн оборудованиясы бар, ошол жерге киргизилип саалат. Бул жерде азыркы түшкү тыныгуу, түшкү танапис уйларга эртең менен саалат. Тигил жерде өзүнүн кормовой столунда жем тоютун жешип, супун ичип, бул жерге күнгө таза абага чыгарабыз да бизчи. 2 же 3 саатка чейин, 2-3 сааттын аралыгында булар сыртка эшикке чыгышат. Выгульный площадка деп аталат бул негизинен. Чарбанын пландары боюнча бул негизи жер, бул мурун бордоку букалардын загондору болчу. Атайын бир аз кичине саамырларга ылайыкташтырып бир аз жасаланган. Азыркы учурда пландардын 2025ке чейинки биздин план, 2029га чейинки биздин план уйдун башын, саан уйдун башын 350 башка жеткирүү болуп эсептелинет. Андан тышкары 8 айдан 1 жашка чейинки бодо малдын санын дагы 250гө чыгарганга аракет кылабыз. Анан 1 айдан 6 айга чейинки торпоктор бизде 180 баш болуш керек да, живой турганы. Андан тышкары эми жанагындай жакшы эркек букалары болуп калганда, эркек торпокторун аларын да сатыкка чыгарабыз да. Бул жер дагы жасалынат. Бул илдин ичинде дагы кайрадан откормочный база чыгат. Ал жерде кыргыз букалары, обычный эле букалар кармалат. Именно могу симментал уйларына тиешелүү пландар бизде өтө чоң, көп. Европадагыдай стандарт же болбосо эми жакшы жасалган, жакшы шарттарды түзгөнгө аракет кылабыз. Мисалы, сиз көргөн торпоктор негизинен баары бир чогуу жүрөт. Уже айга жараша жатып калганына жараша да. Анан биз көрүп жүргөн, мисалы, 2 айлык торпоктор, 1 айлык торпоктор өзүнчө үйдө жасалыш керек. Аларга өзүнчө үй жасап, ошол жерде өзүнчө жатыш керек, сүтүн ошол жерден ичиш керек, ошондой болот да. Анан биздин калыптануубуз да ошого жараша болот. Эң биздин да бир жакшы койгон максаттарыбыздын бири бул ошо уруктандыргыч бука, БК-семенитель симментал породасындагы букадан кандайдыр бир көлөмдө өзүбүз колубуздан келишинче 3 же 5 болсо ошондой кылып чыгарып,
Кыргызстандагы Симментал породасында асыл тукум багылып, ошондон урукту алып Жасалмак ууттан кетүү. Ууттан кетүүгө чыгарып бука чыгаралы деген максат бар да бизде. Алдыда ушул уйлар боюнча жаңы эле айтып калдыңыз. Саалган жер бул жер эмес, өзүнчө атайын саала турган саан залы бар деп. Ошол жака барып ошол жак менен тааныштырбайсызбы кененирээк анда эмесе? Ал жердеги саан зал баягы мен айтып кеткендей Агралис фирмада иштейм мен. Ошо Агралис фирмасы ушундай уйларды, асыл тукум уйларды алып келебиз. Атайын саан залдарды чарбага келип орноштуруп беребиз. Уйларга витамин дагы алып келип беребиз. Анан жана андай сүйрөмө, мобильный доильный установкаларды алып келип, андан тышкары ошо уйларда ушундай асыл тукум же сүт багытындагы чарбалар бизге негизинен кайрылышат. Биз фермерлерге тоюттун рацион түзүп беребиз, жардамдашабыз, көмөктөшөбүз, өзүбүздүн кеңештерибизди берип, биздин ошондой кызматыбыз бар да. Бул жер уй сай турган жериңиз окшойт. Бул саан залы, бул Германиядан атайын заказга келинген, алып келген зал. Бул жерде Италия жана Германиядан чыккан тетиктер колдонулат. Бул жерде бир сааганда 16 уйду сааса болот, 2ге 8 болуп эсептелинет. Жалпы эсеп менен биздин уй саан уйларды 1 саат 20 мүнөттүн ичинде саап бүтөбүз да. Ушул саалгандан кийин бул атайын моторчиктин күчү менен бул жака куюлат окшойт немелерин, э? Тигил жерде насос бар, бул колбанын астында, ошол насос менен аркы жакта муздаткыч биздин бөлмөбүз бар. Ошол жерде муздаткыч турат. Ошол жерге барып түшөт. Муздаткычта жалпы канча убакыт турат? Мисалы, Муздаткычта негизинен бул жакшы муздаткыч 2 градус, минус 2 градуска түшүргөндөн кийин 2 суткага чейин сүттү кармасак болот. Бирок биз күнүгө алып барып тапшырабыз. 3 маал сайбыз. Эртең мененкисин саамдан кийин алып барып заводко тапшырып беребиз да. Бир уйду бул аппарат менен сааганда 3 мүнөттө сааса болот. 5 мүнөттө менин көбү. Сүт көп болгондо 8 мүнөт саайсың да. Азыркы учурда бизде жалпы 42 саан уй бар. Ал 42 саан уйду биздин саанчыбыз бир саат же 40 мүнөттүн ичинде саап бүтөт. Шашпай бүт эмчектерин жуйт, баары бирөөнү бирден жууп, тазалап, соскаларын, присоскаларды салып, кайра саалып бүткөндөн кийин йод ар бир эмчекке бирден, ар бир үпкө бирден йод тийгизип, обработка кылып чыгарганы менен ушу 40 мүнөт болот да. Көп деле убакыт кетпейт, көп деле адам талап кылынбайт. Бир киши менен эле бияктын жумушун кылып койсо болот да. Бул биздин танкер. Бул 2 тонналык танкер. Азыркы учурда бир 400 литрдей сүт бар да, түшкү саамдыкы. Эртең мененки кетип калды да, уже 1 сутканыкы. Ошо атайын бул мен келгенге чейин бар танкерлер болчу, мурунтадан бери эле турат. Бияктагы немелер менен жасалган да. Анан бул биздин жана саандын блок управление компьютери промывка кылат, саагандан кийин жуйт. Бул жерде саанды дагы иштетебиз. Жууганда 2 биздин кислота щелочь бар. Ошолорду тандап которуп койсо болот. Анан жалпы жонунан эле бул жөнөкөй эле компьютер да. Ачсак жөнөкөй системалары бар. Атайын электрический ошолор менен өзү иштей берет. Болду. Жанакы салып чыккан жерден болсо бул труба келет. Труба менен келип туруп, муну биз танкерге килип коебуз. Танкер өзү эметет. Бул салып бүткөндөн кийин өзү автоматически 45 мүнөттө бүт баарын жууп, тазалап бүтүрүп коет да. Бул жана жууп, кислота менен дагы баягы тазалап ар көрүп кылып атпайсыздар. Бул жерде демек аябай бир тазалык бар экен да. Анан тазалыктын ушунчалык тазалыктын кажети барбы мал болгону? Негизинен биз сүт өткөргөн завод Эмилия сүт заводу ХАСП лицензиясын алган. Анан биз ошого дал келебиз деп эсептейм. Себеп дегенде негизи сүт производствосунда өзүнчө немелер бар, критерийлери бар. Канча точка менен сүт заводко жетет. Биздики 1 точка менен эле, 2 точка деп коем, сүт машинасын эсептөй деле койсок болот да. 1 точка менен эле биздики сүт заводко жетет да. Анан эми сүт таза болуш керек деп эсептейм. Биз элге сүт беребиз. Мисалы биздин сүттөн элге да продукция жасалат, ошого жараша биздин сүттүн тазалыгын талап кылабыз да. Биз өзүбүзгө талап кылабыз. Коопсуздугун камсыз кылабыз. Азык-түлүк коопсуздугун камсыз кылып атабыз. Мындан башка дагы бөлүктөр барбы? Мисалы уйлардын турган жерлери, ал жерлерде да бизде да уйлар жуулуп, мындай тазаланабы жанагы Европанын уйларын көрсөң, мисалы жууп, саамдап, өзүнчө ар кандай препараттар бар. Биздин бияктагы саанчыбыздын өзүнүн атайын жуутурчу аспаптары бар, ошолор менен жууйт.
ошол менен тазалап жакшынакай кылып сага берет да. Жалпы жонунан ушул Эмилия Агро айыл чарбасында канча адам иштейсиздер? Канча адам жетишет ушул чарбага? Бизде жалпы жонунан азыркы учурда 3 жумушчу бар, анан администрация жалгыз мен болуп эсептелем. Жалпы эми баарыбыз 4 кишибиз. Саатчыбыз 3 мал сайт, эртең менен 5те, түштө 12де, кечинде саат 7де кылып аралыктарын 7 сааттарын кармап саябыз. Биздин бир тракторист бар. Ал тракторист ушу тоюттарды сабат. Биздин өзүбүздүн кармараздачы, карма смеситель бар. Силосты, чөптү, жемди ошонун баарын ичине салабыз. Ал чөп жемди аралаштырат, анан бул жана көрүп жаткан кармоосту чачып коет да ошо менен. Анан дагы бир разнорабочий жалпы ошо бүт жумушка жардам бере турган биздин дагы жумушчубуз бар. Ал бияка келет, кай жерде жардам керек болсо жумуштарды кылып, трактор оңдоп отурганбыз, трактор оңдоп, саганчыга жардам керек болсо саганчы кылат. Ветврач бар. Ал чакырма ветврач. Уйлар ооруп, биз өзүбүз байкап турабыз, ооруп бир жерде аксап калганда чакырабыз, ал келет, дарылайт, кетет. Анан договор менен бизде бир уруктандыргыч ассимилятор бар. Ал дагы ушу уй күйлөгөндө ошол менен иштешебиз да. Жалпы жонунан 4 ыңгайга жараша 5. Негизинен Европада мындай сарайларда 250 башка 2 эле адам да. 2 адам жетишет. 2 адам жетишет. Эртең менен тойтун салышат, кечине тойтун салышат, 3 мал саашат, же 2 мал саашат, болду. Анан мындай мисалы булардын өзлөрү жууп атпайбы? Эгер колго жасалып турган болсо, баары колго жууп, аяктын баарын колго тазаламак да. Бизде андай даже неме транспойлер таппай ошол менен тазалап туруп, жуудуруп пат эле да. Менде бизде бир учур болгон. Былтыр күзүндө биздин буякта иштеп жаткан жумушчубуз өз себептери менен керек болуп, чет өлкөгө кетиш керек болуп кетип калган. Мен жалгыз иштеп жүргөм. 3 ай эртең менен биякта жүрө бересиң. Ортодо аралыктан да тамак эми жетишесиң обязательно. Эс алып да жетишесиң, өз жумуштарыңа алып жетишесиң. Жалгыз ушунча башты карап. Анан тракторист байкебиз бар болчу, ошол тракторист байкебиз көз каранды болуп чогуу жүрдүк ошондой. Демек, бунун баардыгы заман талабына жараша автоматташтырылган, э? Заман талабына жараша автоматташтырылган. Анан заман талабынан да мурун бул күч каражаттарынын бир аз үнөмдүү болот, тазараак да болот, эффективдүү да болот. Сандан сапатка. Азыр көпчүлүк ошо фермерлер сандан сапатка өтүп баштадык да. Сапатыбыз жакшы болсо, анан, конечно, кымбат продукция болот. Айыл чарба экономикасы ошонун негизинде көтөрүлөт. Урматтуу биздин көрүүчүлөр, биз жана эфирдин башынан баштап аягына чейин ушул Эмилия Агро айыл чарбасынын кызматкери болот аткан байке менен болдук. Сиздердин да ишиңиздерге ийгилик, алдыда дагы далай чоң жетишкендиктерди багынтып, ушул чарбаңыздар дагы да чоңоюп, Кыргызстанда ушул асыл тукум уйларды, асыл тукум чарбалардын көбөйүшүнө себепчи болуп жүрөңүздөр. Чоң рахмат. Сиздерге ийгилик. Биз болсо алдыда дагы өзүбүздүн ишибизди улай беребиз. Ушул жалпы биздин көрүүчүлөр үчүн, фермерлер үчүн, айыл чарбага кызыккан адамдар үчүн ушундай жакшы бир чарбаларды тартып берүүгө аракет кылабыз. Ал эми сиздер болсо алдыда сиздерди кайсы чарбалар, ушундай чоң бир фермалар, ал чарбалардын айырмасы жок. Ошол кайсыл чарба кызыктырса, ал чарбанын иши, ал чарбанын продукциясы кызыктыра турган болсо, комментарийге жазып, биз менен бөлүшүп кетиңиз. Биз ар дайым сиздердин керектүү нерселериңиздерди алып бергенге аракет кылабыз.